Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 25-марты болуп калды. Биз өз көрсөтүүлөрүбүздү улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районунун Кайрагач айылынан сатылып жаткан 6 жаштагы ат тууралуу маалымат берип, бөлүшүп өтөбүз. Атты байкаңыздар, жакса, экранда көрүп турган WhatsApp номери менен байланышсаңыздар болот. Российский номер экен, +7 962 50 50 794 номери менен байланышасыздар. Аттын боюну чакан деди, 1,60ка жакын бою, өзүнө жараша улагы бар экен, кара байыр экен породасы. Ат жаккан болсо, ээси менен байланышыңыздар. Эми баасына токтолсок, аттын баасыны 160 000 сом деп айтылды, түшүп берет экен. Андыктан ээси менен байланышып көрүңүздөр. Эскерте кетебиз, бизге WhatsApp аркылуу жиберишиптир видеосуну. WhatsAppтан дагы «Ош кабарга» жиберсеңиздер болот. «Ош кабарга» каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар, лайк басып, видеолорду бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар.